Саламатсыздарбы, Кош Төбө көчөсүнүн тургундары жана педагогдор! Мугалимдик бийик кесип чынында, илим жатат анын түпкү сырында. Ак эмгегин даңазалап жазышкан канчалаган калемгерлер ырында. Мугалим бул мөмөлүү бир дарактай, тамырында билим суусу аккандай, табиятты жаш муундарга таанытып, талбастыгы ташка тамга баскандай. Алкыш сизге, мугалим! Мугалим журт башчыны окуткан, мугалим зөөкүрлөрдү коркуткан, мугалим сүйлөбөстү сүйлөтүп, мугалим бизнесменди байыткан. Таазим сага, мугалим! Ала Бука районунун Кош Болот айылындагы Кош Дөбө көчөсүндө педагогдор жамааты жашайт. Алар: Исраилова Сатимбүй эжеке, Шерипбаева Айтолкун эжеке, Наркулова Гүлкан эжеке, Тайырбекова Зейнепкан эжеке, Кыйтакова Динара эжеке, Атабекова Айзат эжеке, Исраилова Токтожан эжеке, Доспаева Асель эжеке, Надырова Айнура эжеке. Ишиңиздерге ийгилик, мугалимдер! Ар дайым аман болуңуздар!